Жалпыңыздарга салам. Респект жашасын YouTube каналынын катталуучулары жана көрүүчүлөрү. Биз соос тасмасынын жабык көрсөтүүсүнө келдик. Азыр бул жактан каалаганча тупитетип келген коноктордун жүрөгүн алабыз. Респект жашасын YouTube каналыга катталыңыздар. Бардыгыбыз эле таанып калдык болуш керек. Анткени буга чейин Суперинфодо иштеген Асхат Табалдиев агабыз. Ассаламу алейкум. Суамбеков. Суамбеков. Асхат Суамбеков. Асхат Суамбеков агабыз негизи буга чейин мен жакшы эле тааныйм. Анткени бул биринчи тасмасы эмес. Буга чейин 102, Аячы, ошол эле баягы Жубайым тасмасындагы тарткан. Бул 4-чү тасмаңыз, Ооба бул. 4-чүсү. Баары хит болгондо койбойсуң да солар бар. Андан сырткары баягы Респект жашасын YouTube каналындагы негиздөөчүсү ушул жакта берсең. Тамаша мен тамашалашпай эле коеюнчу. Next Media'нын жетекчиси, буга чейин Жол тасмасын тарткан Хамбике, бул 4-чү тасмаңыз. Участковойбу? Участковойдо продюсер болгом, Жолдо со-режиссер, Хамбикеде продюсер. Былтыр чыккан Хамбике. Быйыл андан кийин Жол чыкты. Андан кийин быйыл башка жанрда сынап көрүп атабыз өзүбүздү. Жол тасмасы кандай ийгиликтерди алып келди? Атыңыз ат жарашып, жолуңуздарды ачтыбы? Жакшы эле болду, Кудайга шүгүр. Ийгиликтүү тасмалардан болду. Анан ошол тасмада тапкан каражатыбыз менен кичине эми азыркы тасманы тартып атабыз. Соосто. Соостун такыр жанры башкача экен. Эмне себептен? Жаштарга азыр ушундай жанр жагып аткандыктан биз ушул жаатта да өзүбүз сынап көрөлү деп чечтик. Соос тасмасынын жабык көрсөтүүсүнө белгилүү ырчы Назима Тагдылдыбекова тоже келип калыптыр бул жака. Менин атым Асель. Ким эле? Атым Асель. Асель? Ооба. Назима деген ырчы эмес? Жок. Аты жөнүңүз ким эле? Атым Асель. Фамилияңыз? Уламбек кызы Асель. Актриса. Да, Соос жардамга тасмасында Маянын ролун жараттым. Дал ушул соос тасмасына тартылган Асель айым келип калыптыр. Бүгүн куттуктайм сени тасмаңыздар менен. Рахмат чоң. Бул күндү аябай көп күттүк. Чындыгында менин оюмча баардык жаштарга жагат деген ойдомун. Себеби бул жерде көбүнчө жаштар тартылат. Ошондуктан кичине коркунучтуу жерлери бар. Соос жардамга деген өзү аты эле айтып турат да. Актерлор да аябай биз түнү менен тартылдык. Тазим эжебиз бизди кандай аракет кылып тарттырды. Тазим эженин болбогону биз ыйлабай эле тартып алмакпыз да. Ошон үчүн чың аракет кылабыз. Дал ушул тасмага кастинг директор болгон Тазима Абдылдаевага да терең ыраазычылык билдиребиз. Негизи Тазима Абдылдаева сиздерди туура эле тандаптырды. Ооба, чоң ыраазычылык билдиребиз. Тазиманын фамилиясы ким? Үмүт Тазим эже, фамилияңыз ким? Үмүталы. Мындай кылайынчы, кыска суроо берем. Кыргызча жакшы эле билесизби? Ооба, кыргызча жакшы билем. Поезддин кыргызчасы? Темир, поезд? Поезд эле болот? Кыргызчасы поезд эле. Туура эмес. Экинчи суроо бул параллелдин кыргызчасы. Параллель? Билбейт кем чындыгында. Параллельдин кыргызчасы дейт. Параллелден кыргызчасы биргеликте. Биргеликте катарлаш, туура эле. Поезддин кыргызчасы? Поезддин кыргызчасы. Темир машина. Жок. Туята. Я знаю. Я тоже знаю. Мы все знаем. Поезд эме. Блин, забыла, честно. Забыла. Кийинкиси бул пияздын кыргызчасы. Ненин? Пияздын кыргызчасы. Пияздын кыргызчасы пияз эле да. Туура эле. Чесноктун кыргызчасы. Бир ачуу бир байлабылчу бир нерсе болчу ооба. Унутуп атам. Баштамасы? Сарымсак. Азаматсыз да, молодец. Жакында Кыргызстандын бардык кинотеатрларында Керексиң деген тасманы көрөсүздөр. Ошол тасманын жаратуучулары, актёру, өзү башкарманы Саламат Журсунбеков. Бардыгыбыз эле туура таанысак керек. Саламат Калыбек уулу. Саламат Калыбек уулу. Саламат Калыбек уулу негизи буга чейин канча тасмага тартылды? Ондон ашык. Бул өзүңүздөрдүн азыр Керексиң тасмаңыздар эң биринчи алгачкы тасмаңыздар болуп эсептелинет, Ооба, бул биз жаратуучу катары биздин биринчи тасмабыз. Жыргал келсең? Жыргал. Бул биздин Жыргал, биздин продюсерибиз. Анан кинонун мотору ушул. Биздин Керексиң кинобуздун мотору ушул жигит. Сиздерге орусча сөздөрдүн кыргызчасын сурагым келип турат. Кыргызча жакшы эле билесиңерби? Ооба, кыргызча жакшы, чем орусча караганда. Капустанын кыргызчасы? Каттамат,
Капустан кыргызчасы. Могул дагы жакшы. Дин Мухаммедти да кошобуз, давай. Капустан кыргызчасы. Капустанын кыргызчасы? Бирден чыгып бериңиз. Давай, Бекжанды да кошобуз, Бекжанды да кошобуз. Капустан кыргызчасы. Давай, Тима братан да кошобуз, Тима братан. Тима. Общий кошобуз. Капустан кыргызчасы. Капустанын кыргызчасы кандай? Кыргызчасы барбы негизи? Эмне? Кандай? Мейли. Кыргызчасы кандай капустан? Ооба, билген жокпуз. Жазып коем ана видеонун астына. Капустан бирок кыргызчасы бар. Параллельный кыргызчасы. Эмненин кыргызчасы? Параллельный. Параллельный. Карама каршы. Жок, карама каршы эмес. Карама каршы эмес. Карама каршы. Жок, карама каршы ал, момдай наоборот. Жок, Мен оюндан чыктым. чогуу деп чытагансың. Катарлаш. Ой, поезддин кыргызчасы. Темир жол. Жок. Темир жол эмес. Темир жол, жолдук ал. Темир жолдо уна. Туура. Койчой. Мейле, анын кийинкиси. Отараба же оттукташ ошондой экен. Акыркы суроо бул Бадырыңдын кыргызчасы. Бадыран. Бадыран да бул Бадыран. Азаматчылар, сос тасмасына ийгилик каалайбыз анда общий. Сос тармасына игилик. 28-inde керексиң да. Жезде лучший. Жубайыма келди. Жезде. Керексиң. 21 керексиң. Дал ушул сос тасмасында баш каармандардын бири бул Айдай Шабданова да бул тасмада бар экен. Айдай Макешова. Айдай Шабданова ким? Макешова. Макешова. Всё. Дал ушул сос тасмасында баш каармандардын бири Асель Макешова тоже бул. Айдай Макешова. Асель каяктан чыгып кетти. Дал ушул сос тасмасында баш каармандардын бири Айдай Макешова. Айдай Макешова. Дал ушул сос тасмасында Можете добавить. Дал ушул сос тасмасында баш каармандардын бири Айдай Макешова. Всё. Дал ушул сос тасмасында баш каармандардын бири Айдай Макешова. Этот был пранк. Хорошо. Поздравляю вас. Рахмат. Сос тасмасынын бул алгачкы дебюттук тасмаңызбы же буга чейин тартылгансызбы? Дебюттук тасма туура. Анда чын жүрөгүбүздөн куттуктайбыз. Азыр буюрса сиз менен чогуу көп болобуз тасмада. Кандай аткаргансыз? Эми алдыда бул эң акыркы тасмаңыз эмес, эң алгачкы тасмаңыз. Дагы да болсо кыргыз тасмаларынан күтөбүз. Чоң рахмат. Дал ушул сос тасмасында баш каармандардын бири, тоже актриса, мына аябай сонун аткарган деп ишенебиз. Буюрса тасманы көрөбүз. Абдрахманова Бексулу. Абдрахманова Бексулу сос тасмасында баш каармандардын бирин аткарган. Абдрахманова Бексулу. Бексулу. Всё, кетти. Баштан баштайбыз, начали. Дал ушул сос тасмасында баш каармандардын бири Бексулу Абдразакова Абдрахманова. Чорт. Кетти. Дал ушул сос тасмасында баш каармандардын бири Бексулу Абдрахманова. Всё. Дал ушул сос тасмасында баш каармандардын бири Абдрахманова Бексулу. Монда кылбайлыбы? Мен азыр сразу сос тасмасында баш каармандардын бири дегенде эле Абдрахманова Бексулу деп салбайсызбы, давайте. Дал ушул сос тасмасында баш каармандардын бири Абдрахманова Бексулу. кандайсыз? Жакшы. Ден соолуктарыңыз. Жакшы. Это был пранк. Рахмат. Өттү. Биринчи тасмаңызбы тартылган? Жок. Кайсы тасмаларда? Качан турмушка чыгасың? Базар жок, көрөш. Да, гөлү. Бирок премьерам биринчи жолу. Баш каармандар. Ооба. Ал жакта эпизоддордо ойнойсуз. Өзүңүз актрисалык билимиңиз барбы? Жок. Ушундай эле актер болуп кетесиз. Мен уже болуп кеттим деп койбойсуз. Кастингден өтүп, буйруса алхамдулилlah. Актрисалык хоббиңизби же жумуш катары кабыл алдыңызбы? Жумуш катары кабыл алдым. Тасма чынын айтсам канча күн тартканыбызды деле эсте жок, анткени биз түнү күн иштедик. Тасма аябай бирдемде бир энергетика менен бир күнү ыйлап, бир күнү каткырып, бир күнү ушунчалык шашып, бир күнү аябай мындай токтоп, мындай бир сонун бир по-молодежски вайб, мындай башкача болду да. Ошол анан тасманы жалаң гана эмоция үстүндө тарттык. Менин өзүм актриса болгондуктан ар бир каарманым тасмада кыйналган сайын өзүм кошо кошулуп ыйлап, кошо кошулуп иши кылып, ооба, мурашки болгон жерден чогуу мурашки болуп, кулаган жерден кошо кулап, тасмадан өлгөн жерден кошо өлүп аттык десем деле айттым. Ошентип айтсам болот. Буга чейин бул баланы Ниет тасмасынан көргөнбүз. Бардыгыңыздарга таанымал.
Эрбол Русланов. Все. Буга чейин бардыгыбыз көргөнбүз бул жигитти ниет тасмасынан азыр могу сос тасмасында да аябай өзүнүн актерлдук чеберчилигин жакшы көрсөттүр. Эрбол Разаков. Эрбол Русланов. Буга чейин бул жигитти ниет тасмасынан көргөнбүз. Азыр сос тасмасында да өзүнүн актерлдук чеберчилигин аябай сонун көрсөттүр. Элдияр Русланов. Эрбол Русланов. Эрбол пранк болчу. Чындыгында тасмаңар аябай сонун чыгыптыр. Чындыгында Эрбол аябай сонун азыркы учурда актерлдук чеберчилигин жакшы көрсөтүп келе жаткан кезде буга чейин ниет тасмасында да көргөнбүз. Сос тасмасында анан Чоочун киши сериалында да аябай жакшы аткарган. Кайсыл тасмаларда тартып атасыз? Азыркы учурда кош дем келбейт экидемин. Анан азыр Шымкентке Казакстандын сериалына барып атам буюрса. Августта ал тасма бүттү. Буюрса ошо августтун 13-үндө чыгат Аят 4 деген. Буюрса ошо азыркы жакын арада тасма ошо Аят 4. Тасмалар сонун болуптур. Чын айтканда келип көрүңүздөр, бир дем менен көрө турган тасма болуптур. Чын айтканда акырында жарыкка чыкканда мен да чыккандай болуп кеттим. Чоң рахмат. Сос дегендер күткөндө. Чоң рахмат. Кирип кеттим. Анан мындай сурайын деп эме кылдым да, кыргызча кандай билесиңер? Кыргызча өнүктүрүп атам. Күнүгө окуп атабыз. Кыргыз тилибизди мындай Канча пайыз? атабыз. Бир 50-60% десем болот азыр. Буга чейин ЖЗ тасмасында таанышканбыз. Адеми Разакулова, мыкты. Разабекова. Буга чейин ЖЗ тасмасынан таанышканбыз. Келечекте мыкты актрисалардын бири Айдеми Разабекова. Адеми Разабекова. Разабекова. Буга чейин ЖЗ тасмасынан таанышканбыз. Сос тасмасынын жабык көрсөтүүсүнө келип калыптыр. Айдеми Разабекова. Разабекова. Анан? Ушундай тамашалуу видео тартып атабыз. Келечектеги мыкты актрисалардын бири Адеми Разабекова. Мен буга чейин Инстаграмга подписка таштаган, мага подписка таштаган жок. Кудайым буйруса менин подписчигим көп болгондон кийин силерге точно подписка таштабайм. Отписалас. Сос тасмасы кандай экен? Мага жакты. У меня главная героиня, моя подруга, очень хорошо исполнила. Вот. Проект очень такой джангли, да? Могуспа? Жок. Тети кызбы? Это ваша подруга? Да. Где она? Тартып атат. Это, да? Жок. Она, да? Ошо проект аябай жакшы болуптур, кино жакшы чыгыптыр, тасма. Что-то новое в сфере киноиндустрии. Такого, думаю, еще не было. Обязательно советую посмотреть. И думаю, еще не будет. Мен орусча сүйлөгөндө эле тантырайын да. Негизи орусча кандай сүйлөйсүз? Жакшы? Мен кандай сүйлөйт экенмин? Жакшы элем. Давайте на русский интервью я сейчас заново придем. Жактыбызбы? Да, мне понравилось. Вот, главный ролях ЖЗ, не главный ролях, почти главный ролях играла она Адеми Разабекова, актриса наша будущая. Пришел закрытый показ, СОС фильм. Как вам фильм? Очень хороший фильм. На самом деле, что-то новое в сфере киноиндустрии. Такого еще не было и не будет, мне кажется. Вот. Всем советую посмотреть. Мне понравилось. Очень зашкаливает именно. Ой, эмоции переполняют. Очень сидишь в напряжении до конца фильма. Классно. А у вас какая новость еще впереди? Буюрса Делбирим кинотасмасына режиссер Эрнис Абдыжапаровка тартылды. По-русски можно? Я по-русски не понимаю. Недавно снялась в фильме как главная героиня в роли Асель. В фильме Эрнеса Абдыжапарова. Кызыл жол жалын Делбирим. Вот, скоро тоже выйдет. Тоже интервью, да, возьмете у меня? Конечно. Я приду и вот такой интервью беру. Да. Интересный. А вы прошлое интервью видели? Да, я видела. Очень у вас интересный формат ведения. Вот. Очень такой шутливый, забавный. Чем, мындай келип ал эле саламатсызбы деген жаман го эми. Мындай кичине подкалывать этип тургандай. Интересныйраак, Ошо. Ушундай кээ бирлер түшүнбөй калат. Бул просто тамаша.
Бирок сиздерге кызыктуураак болсун деген таризда ушинтип Жөн гана тамаша. Вот сейчас у нас второй пранк, это мы будем по-русски разговаривать, вы будете по-русски интервью давать, я вам по-русски вопросы даю. Вот фильм вы снимались очень хорошо, я видел фильм классный, вы почти в главных ролях там, которые хорошие играли. Спасибо. Которые все актеры, актрисы, вы хорошие играли, да? Как играли? Классно. Все было классно, мощно, как мы все видели. Вот такой пранк будет примерно. Да вы что? Давай, начинаем заново. Какие у вас прикольные идеи. Вы актриса, да? Вы актриса? Я получается, Скоро будет. скоро Как будет. профессия будет. Кажется. Помните это лицо. Скоро звезда будет этот. Как фильм вам понравился? Фильм, да? Вы сегодня первый раз видели Да, или до сегодня, монтажа да, видели? не-не-не, сегодня в первый раз. Сколько дней снимались? 11 смен было. 11 минут уже закончили этот фильм. А где снимались? Мы в разных локациях снимали вот квест, Капа квест, по-моему, называется, и другой квест, я название забыла просто. Вот. Вы до фильма этот квест вообще-то играли такой игру? Ну, один раз ходила, да. Что там страшно было? Там вас не убили? Не так страшно, как в фильме, а тогда. Вот фильм что дает на люди? Типа, какие впечатления остаются после фильма, имеете в виду? Да. Ну, это же, вот видите, как вы видели, это молодежный фильм, там нету такого конкретного посыла, это более такой, как вы видели, это психологический триллер, поэтому не могу сказать, что какой-то конкретный посыл есть, и, возможно, вторая часть выйдет, так как в конце, типа, непонятно закончится фильм. Еще Да, вторая часть да, выйдет. да. Вторая часть, может, вы сыграете там роль. Возможно, да, потому что я же осталась жива, поэтому, возможно, будет вторая который часть. вы жива осталась? Вы не Да, умерли? нет, я не умерла. Который вы осталась жива, да? Да-да-да. Она осталась жива. Фильм смотрите до конца. Да, я жива. Все. Короче, Всё. у меня русское слово закончилось. У меня тоже, да. Последнее русское слово всем мне им дали, да, на интервью? Да. Спасибо вам, Всё. удачи. Спасибо большое. Хорошего Спасибо пути. вам тоже. Сос, который в фильме хорошо играли. Фамилия как был? Абу Бакиров. Абубакиров. Который в фильме хорошо играли Чингис Абдул. Абу Бакиров. Хороший в фильме хорошо играли, хороший актер Чингис Абу Бакиров. Абу Бакиров или Абул Бакиров? Абу Бакиров. Который в фильме хорошо играли Чингис Абдыр. Абу Бакиров. Все. Который в фильме хорошо играли Чингис Абу Бакиров. Это был пранк. Спасибо большое. Так, начинаем мы пранк, который имя перепутаем. Специально. Всё, супер. Так, я вас Получилось. знаю, давно уже знаю. Вы Чингис Абу Бакиров. Спасибо большое. И вы в фильме очень хорошо играли. Именно вот это ваше Борода, усы. борода, усы хорошо играли там. Ну, спасибо, бороде. Это первый фильм ваш? Нет, я сам в сфере кино уже 20 лет 20 работаю. лет? Да, актерством занимаюсь лет 15. Сам режиссурой занимался. Сос тасмасына кыргыз элин чакыруу, бирок башкачараак, необычныйраак болсун. Жалаң сос тасмасына жалаң коркпогон өзүнө ишенген адамдарды чакырып кетем, ал эми коркоктор үйдө отура бергиле деп намыстандырсам келеби дейм да. Бирок ушул тебе турган видео болду, акыркысынча. Давайте. 17 июльден баштап бардык кинотеатрларда сос жардамга тасмасы сиздерди чакырат. Эски мурдун ордуна курулуптур.